Переходи на О-студент онлайн. Кыргызстандын бардык студенттери үчүн атайын жеңилдетилген тариф. Переходи на О-студент онлайн тарифин аралыктан кошуп алуу үчүн мой О тиркемесинен катталуудан өтүү керек. Play Market же App Store'дон тиркемени жүктөп алыңыз. Тарифтер менюсуна кириңиз. Окутуу үчүн категориясына кириңиз. Студент үчүн вкладкасын тандаңыз. Төмөнкү маалыматтарды көрсөтүү менен атайын форманы толтуруңуз. Область, район, калктуу пункт, окуу жайынын номери, аты, фамилиясы, аты, паспорт номери, паспорттун жана студенттик билеттин сүрөтүн тартуу керек. Жана өтүнмөнү калтыруу баскычын басыңыз. Тиешелүү текшерүүдөн өткөргөндөн кийин тариф бир күндүн ичинде студенттин мой О тиркемесинен катталуу жүргүзгөн телефон номерине автоматтык түрдө кошулат. Эсиңиздерге салабыз. Жогорку окуу жайлардын мугалимдери үчүн мугалим 200 тарифи акысыз жеткиликтүү. Бирге окуйбуз. О мобилдик оператору ар дайым сиздер менен.